Туугандар, эгерде сиздер дагы ушинтип Москвада таксовать этип, ушундай машинада айдап жүргүңөр келсе, анда «Бери такси» таксопаркине кайрыла бересиңер, туугандар. Комфорт, комфорт плюс, эконом, любой машиналарды алып, арендасы дагы жакшы. Ал жердинчи 5-6 миңден депозити бар, ушуларды төлөп коюп, туугандар, таксини кыла бересиңер. Бир эки жанагындай комментарийиңер болсо дагы берет, туугандар. Барып түшүндүрүп, ситуацияңарды түшүндүрүп айтсаңар, бүт эле түшүнүктүү адамдар, туугандар. Ошондой алгыла дагы, ишти кылгыла. Кудай сакта, эмне эле болду энеңдин ырайы? Бирөөнү тебелеп кеткен окшойт. Сулаев жаратонундучу. Анакей, самокат менен өтөм деп, пешеходдон учуп келип, бирөө жарым былчыйта сүзгөн окшойт, жатат энеңдин ырайы Сулаев. Ошон үчүн мына курьерде иштегендер дагы, могу самокат, велосипедтериңер менен пешеходдон этият болуп өтсөңөр, туугандар. Кортеж пошел. Путин пошел, наверное, домой. Судя по богатой иллюминации, да. Кечээ бирөө жазыптыр: «Нургазы, регистрация жасатайын дедим эле, бир кыргыз балага берсем, — дейт, — жасап, жанагынчы фальшивый жасап берип коюптур дагы, ошентип эле акчабызды алдап алып жүрөбүт», — дейт, туугандар. Ушу жанагы бөтөн жерде жанагы кыргызды кыргыз кууратмай болду. Регистрация жасап берем, анан ал кылып берем, бул кылып берем деп, каякта карасаң эле алдап бечаралар. Кечээ күнү эми ыйлактап чалыптыр да ошого айтып атканын. Ошон үчүн, туугандар, могу регистрация аны муну жасатарда дагы кичине тааныш билиш, кичине болсо да связи бар, таба турган адамдар менен жасатсаңар, ошо жакшы болот го дейм, туугандар. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, мына таксисттерди дагы жана системасын взломать этип неме кыла турган жанагындай мошенниктер чыгып калыптыр. Этият болгула, туугандар, айрыкча таксисттер. Могу жанагы бүт приложениялардын, как обычно эле, булардын системасы мындай болуп атат экен да. Как обычно эле заказ түшөт, заказ түшкөндө чалат: «Короче, бул корпоративный заказ, сен бизге номериңди жөнөт, сенин номериңе азыр бир неме жөнөтөбүз, код жөнөтөбүз», — барат дейт экен. Булар сразу эле ошол водительдин номерин жөнөткөндөн кийин, номерин жанагы приложенияга жазып туруп, жанагы Джамппы, Самппы, эмне, короче, бүт ошондой колдоно турган приложениялардын номерин жазып туруп эле, алар кодду айтып кой дегенде, анан кийин водительдер билбей, кээ бирки жаңы водительдер айтып коюп атат, туугандар. Бирөө жарым сурап, ошентип жанагындай корпоративный заказ, анан код барат, айтып кой десе, сразу эле «пошли» жанагы деп койгула, корочечи, «пошли, пошли, иди» деп койгула, болду, жанагы сразу өчүрүп койгула. Андай жанагы чоң заказ кылат атайын Москванын аркы башыначы, жанагыны заказга алаксып отуруп, ошентип коддорун айтып, балдар акчаларын алдырып коюп атат, туугандар. Ошон үчүн өзүңөргө сак болгула. Код сурап калса, Сбербанкыңардын кодун сурап калса, приложенияңардын кодун сурап калса, ни в коем случае бербегиле, туугандар. Ошондой өзүңөргө сак болгула. Так, бүгүн канчада чыктым эле, азыр көрөйүн. Бүгүн саат мынакей 10дон 28 мүнөт өткөндө чыккан, почти 11, ооба, 10:30, 10:30да алган экен биринчи заказды. 10:30дан кечки саат 5тен 56 өткүнчө, туугандар. Так, 5900гө иштедим. 10 заказ кылыпмын. 10дон саат 6га чейин 10 заказ, 5900 болду. Көрөлүчү, ушундай эле иштер жакшы болуп турса, жакшы болот эле. Кичине кыбырап через день, через день иштеп атам, короче, өзүм жетишпей атам. Шеригим дагы Москва, неме, Кыргызстанга кетип калды. Паркты карашкан шеригим кетип калып, азыр өзүм калып, парктагы да карап, бияктан жазышат, бияктан чалышат, короче, бир күн иштеп, бир күн эс алып, жанагындай кылып алсам, вообще чарчап калып атам, ишке да чыга албай, анан желание жок болсо иштеш да кыйын да. Ошондой, туугандар, өзүңөргө сак болгула, кеттик дальше, ишти улантабыз. Здравствуйте. Здравствуйте. Улица Верхнее Поле, да? 32. Верхнее Поле, да. Хорошо. Туугандар, мынакей өзүңүздөр күбө болгондой эле байгелерди өз элерине тапшырдык. Көрдүңүздөр, бүт баары алышты. Асылбекке дагы котордук буюрса картасына. Ушундай, туугандар. Сиздер да кеңири WhatsAppка документтериңерди жөнөтүп, канча сом паркына кошулсаңар болот, туугандар. Июль айында дагы мындан да жакшы байгелер ойнотмакчы. Бир ноутбук, 10 000 акча, дагы ошого окшогон белектер. Аралардын кафесине келип калдым го, Аралардын. Так, 808 рубльге жапты. Так, жарым саатка. Так, мындай ресторан экен, ресторан «Армянский дом» дейт, караоке дейби. Шереметьевого заказ алдым, Шерем домой менен кетип атыпчы. Так, канча дейт? Терминал С дейт го. 38 километр, 58 мүнөттү көрсөтүп атат. Тем более коэффициент менен берди. Бир болсо бул комфортту жаап койдум эле, домой көздөтүпчү. Бир болсо комфорт менен кошо берди да булчу. Көрөбүз азыр, комфорт менен берсе деле нормально, бир 2000 тегеренип берет болуш керек азырчы. Пожалуйста. Так, сейчас. Оп. И Шереметьевого келдим, Шереметьево. Жарым кылым болду окшойт, бери келдигиме дагы. Так, 58 мүнөт дегенде келдим. Закроем, закроем, Шереметьево жанып чыкты го. 1708 рубльге жапты 58 мүнөттө. Шереметьево жанып атат го. Так, секин азыр по делам коюп туруп эле. По деламды коюп туруп, комфорт менен комфорт плюс чагып туруп эле жолдун боюнда күтүп туруп алсам. Уруш, талаш, кыйкырык, бакырык болуп атат, ошого кире берсин дечи. Кызыл ала болуп турат. Корого да машиналар кире албай калыптыр да, пробка болупчу. Ушундай моментте секин по деламды жаксаң берет да, алар кире албай тургандачы. Кана бир бисмилла деп көрөлүчү. По деламды жаап туруп. Чё-то бу эмне менен чүйүм ачпай атат, чё-то непонятно да. Көптөн бери күйбөгөнгө же иштебей калды. Сразу эле аччу эле бу. Чё-то ачпай калыптыр го. 50 километрге коюп койдум. Комфортта, комфорт плюс да жаап коюп. Азыр берет азыр. Берип атат бир Шереметьево терминал ТЛПХ дейби, ТЛПХсы каягы бул? Дроздово. Ихи. 63 километрге заказ алып алдым го, 2 мүнөт отуруп эле. 1 саат 14 мүнөттү көрсөтүп атат. Кеттик эми, бүгүн зор болду бүгүн. Так, канча болду зарабы? 8300 уже. 8331. Так, азыр барып көрөбүз. 7 мүнөттө барып, эртелеп алып калсам керек. Кичине коэффициент келишип калдык. Неменикин актайт да, по деламдын комиссиясын актайт да, ошо кичине болсо дагычы. Анакей жан талашкандардын болот. Аралап аралап кетип атышат. Секин по делам жагып кетип калгыла, башыңарды оорутпай ошол жерде тургандын кереси моңгурап калат, 1 километр. Ачылып кетти кудай жалган. Самый дальний. Сколько ехать? Час 14 минут показывает. Час 14. Да, сейчас. Помогу сейчас. Так. Завершаем. Завершаем. Так, 1940 рубльге келдим. 1 саат 12 мүнөттө келдим. Так. Вообще чарчап болбой калдым. Мен мурдагыдай акыбалым калбаптыр. Кайра жаштык. 14 саат иштейм деп жөнүнө. Көздөрүм кызарып, алым кетип, курсагымды ач эле ошого дагы ушундай болуп атат. Азыр курсак тойгузуш керек болуп калды. Бир чайкана таап, жирный кылып курсак тойгузайынчы. Вот алым кетип калды вообще эле. Кана, заработокду бир көрүп коеюнчу. 9671 дейт. 10 14 заказ кылыптым. 14 саатта 14 заказ, 9671. Нормально, азыр курсак тойгузайлы. Дальше көрөбүз. Вот сдачу возьмите. Угу. Пожалуйста. До свидания. Спасибо. Да, свободный? Куда было отвезти, брат? Брат, до Новой Черемушки доедем за 500 рублей. 585 Брат, стоит. Мне надо было в сторону Водной, домой еду просто. Все. Чарчап калдым, бул сапар коет элем. Кеттим, туугандар, ушу менен акыркы заказ болду. Аяк буягы где-то бир 10 500гө ушундайга иштедим окшойт. Ушундай, туугандар. Ладно, эмки видеодо көрүшкөнчө, туугандар. Чарчап да болбой калдым. Чарчап көздөрүм уже жумулуп кетти. Барып жатайын. Түнкү саат 2 болуп кетти саат.